Көрсө булар адамдардын эле тукумунан экен. Дайым түн ичинде чыгып алышып, адамдарга тынчтык бербей, адамдардын жүрөгүн түшүрө кол салган кимдер? Баягы Яжуж Мажуж коомунун өздөрүнүн иттери дагы болгонбу? Алар чыга башташтыбы? Баягы тоо үңкүрлөрдүн арасындагы белгисиз жандык ким болушу мүмкүн? Алар тосмону жарабы? Жакын арада жер үстүн каптачу бул коркунучтуу жандыктарды автомат менен атса дагы өлбөгөн кандай жандыктар? Яжуж жана Мажуж коому азыр жер астындалар, жер үстүнө чыкканга өтө катуу даярданышуудабы? Ну Яжуж Мажуж коому жер үстүнө атырылып чыккан соң, алар адамдарды эмне кылышат? Токтогула. Бул эч кандай фантастикалык кино эмес. Карабыздан канча-мынчалар бул жөн эле фантастика, бул болбогон бир жомок деп айткандары дагы бар. Бирок эсиңерге түйүп алгыла. Бирок бул нерсе менен эч убакта тамашалашпагыла. Себеби дегенде бул кыямат кайымдын чоң белгилери болгон, өтө чоң фитналардын бири болуп эсептелет. Анткени булар азыр дагы бар. Алар азыр дагы жер астында күндөн күнгө көйгөндөн көйүүдө. Яжуж жана Мажуж. Өткөн чыгарылышта мына табышулуу Яжуж Мажуж коому тууралуу видео чыгарып берген элек. Бирок көптөрү ишенбегендей сүрү көргөзүштү. Алар эмне үчүн жердин астында, жердин кайсыл жеринде? Алар бир башкача жандык сыяктуу эмес экен. Көрсө алар адамдардын эле укум-тукумунан тараган коом экени аныкталды. Бул коом жер үстүнө атырылып чыкчу болсо, анда алдынан чыккандын баарын таш талканын чыгара жок кылат. Себеби алар мына азыр дагы жер астында күндөн күнгө миңдеп көйгөндөн көйүшүүдө. Яжуж жана Мажуж коомунун үңкүрү кайсыл жерде? Бул видеону аягына чейин көрүңүз, себеби азыр кызыктын баары башталат. Шомдок ТV. Яжуж жана Мажуж чыгат. Мынакей так ушул Яжуж Мажуж коому кандайдыр бир зомбилерби? Же кандайдыр бир адам баласына окшобогон жандыктарбы? Жок. Яжуж Мажуж коому адам балдарынан тараган эле коом экени аныкталды. Яжуж Мажуж демек адам баласы деген сөз да. Бул адам элек Яфас бин Нух. Нух алейхиссалам Яфас деген баласы бар, ошондон чыккандар болот. Мынакей эми жакшылап маани берип угуп туруңуз, эң башынан баштайлы. Яжуж Мажуж. Баарыбыз эле жакшы түшүнгөндөй, Яжуж өзүнчө бир коом, ал эми Мажуж өзүнчө бир коом. Бул эки коом адам балдарынан тараган эле урпактар. Алар жер астына камалып калганга чейин алар мына так ушундай үңкүрдө жашашчу. Алар ушунчалык мыкаачы коом болгондуктан адамдарга тынчтык беришпей келишкен. Ар дайым түн ичинде чыгып алышып, адамдарга тынчтык бербестен аларга кол салууга чейин барышчу. Бул Яжуж Мажуж коомунун бирөөсү миңден балалуу болмоюнча өлүшпөйт. Яжуж Мажуж коомунун көптүгү бүткүл жер үстүндөгү адамдардын санын кошкондо алардан 10 эсе көптүк кылат. Хадистердин биринде тозокко түшүүчүлөрдүн 10-9 мына ушул Яжуж Мажуж коому экендиги дагы айтылат. Азыр биз баарын кылдаттык менен түшүндүрүп берүүгө аракеттенебиз. Мына бул видеого кунт коюп, маани берип карап туруңуз. Яжуж Мажуж коому кайдан пайда болгон? Алар кайдан тараган урпактар? Хадистердин биринде бул коом Нух алейхиссалам пайгамбардын уулу Яфистен тараган урпактар экендиги айтылат. Алар аябагандай өтө көп санда. Алардын арасында бир дагы мусулман жок. Бул деген алар Кудайга ишенбеген кафырлар экенин түшүнүүгө болот.
Яжүж жана Мәжүж коому тууралуу өтө көптөгөн легендаларда айтылып келген. Бирок аныгын жалгыз гана Аллах Таалага өзү билүүчү. Яжүж жана Мәжүж алардын азыркы жашаган жери адамдардан жашыруун. Себеби убагында аларды Зүлкарнайн аттуу падыша адамдардын көзүнөн далдалап тосмо менен тосуп салганын баарыбыз эле жакшы билип калсак керек. Булардын баары адаттан сырткаркы көрүнүштөр эмес. Өлгөнү башка чыкканы боло сөзсүз түрдө. Алар Яфас бин Нухтун алейхиссаламдын балдарынан чыккан эки ууру. Яжуж Мажуж демек адам баласы деген сөз да. Бул Адам Яфас бин Нух алейхиссалам Яфас деген баласы бар, ошондон чыккандар болот. Алар адам балдарынын 9 урусу деп атпайбы ошол жерге? Адам балдарынын 10дон 9-у дегиле. Адам уулдан адамдарды 10га бөлсөң 9 ушулар деген сөз да. Саны көп деген сөз аябай. Ким демек саны көп? Ошолор. Ага чейин дагы көбөйүп кетеби тууп отуруп. Жок, адам балдары. Адам балдары. Адам баласынын баарына эме мукаллап бар да. Күндү деп айт Алла Таала инна яжужа ва мажужа юфсидуна фил арди аяттын мааниси яжуж жана мажуж жерде бузукулук кылуучулар деп айткандай, алар адамдар менен согушушуп жер жүзүндө бузукулук кылышат. Башка адамдар менен, алар адамдар өздөрү, бирок булар башкалары менен деген сөз да. Күндөрдүн биринде Зүлкарнайн чыгыштан батышка карай жасаган жүрүшүнөн келаткан маалда түштүк тараптагы эки тоонун ортосуна жетип келген кезде сүйлөгөндү жакшы билбеген бир коомду тапты. Мына ушул Зүлкарнайн жолуктурган сүйлөгөндү жакшы билбеген коом кайсыл коом экени таптакыр белгисиз. Себеби дегенде ыйык Кур'ан-ы Каримде дагы бул коом тууралуу так жана даана маалымат айтылган эмес. Ошондуктан алар кайсыл коом экени табышмак. Жана жалгыз гана Аллахтан башка эч ким билбейт. Ал эми бул тууралуу ыйык Кур'ан-ы Каримде мындайча жазылган. Ал эки тоонун ортосуна жетип келгенде бир да сөздү түшүнбөй турган коомду учуратты. Мына ушул эл Азия эли болушу мүмкүн. Болжол менен түрктөр, же өзбектер, же тазиктер, же казактар, же кыргыздар болушу мүмкүн. Ал эми бул өзүнүн тилдери менен айырмаланган, бир дагы сөзгө түшүнбөгөн коом кайсыл коом болуш экендиги окумуштуулардын изилдөөсү боюнча, азыркы изилдөөлөр боюнча бул жер, бул эл Кыргызстан, кыргыз эли болушу мүмкүн деген тыянактар чыгарылды. Мына так ушул таң калыштуу тыянактар тууралуу ушул видеодо көрсөтүп беребиз. Ошондуктан аягына чейин көрө туруңуз. Ал эми биз видеону мындан ары уланталы. Күндөрдүн биринде Зүлкарнайн эки тоонун ортосунда жайгашкан ушундай бир коомду жолуктурат. Ал коом Зүлкарнайнды көрөр замат чоочулап чуркап шашып келишип Зүлкарнайнга арызданышат. Мына ошол коом Зүлкарнайнды көрөр замат шашкалактап чуркап келишип: "Эй Зүлкарнайн, тиги тоону көрдүңбү? Ошол тоонун артында бир үңкүр бар. Ал үңкүрдө ушундай бир жаман коом бар. Күнбү же түнбү айырмасы жок. Алар үңкүрдөн чыгып алышып, жер үстүндө өтө жаман ыплас иштерди жайылтып, аша чапкан бузукулук иштерди кылышат. Алардын кылган кылыктарын айтуудан, оозга алып айтуудан дагы коркосуң. Алардын ызы чуу үндөрү алыстан бизге чейин угулуп, биздин тынчыбызды ала баштады. Качан бизди көрүп калат экен деп коркуп уктай албай калдык. Эй Зүлкарнайн, алар Яжуж жана Мәжуж уруулары, жер жүзүнө бузукулук кылуучулар. Бизди ал коркунучтуу коомдон куткарууңду суранабыз.
Эгерде кааласаң биз азыр сага болгон толгон байлыктарыбызды чогултуп акысын төлөп берели. Болгону биз алардан коркуп атабыз. Алар биздин тынчыбызды алып бүттү. Ошондуктан ортобузга бир тосмо орнотуп бер. Аларды ашып өтө албай турган бир тосмо менен тосуп бер, деп Зулкарнайнга келип харазданып жалбарып жиберишти. Чындыгында эле канчалык коркуп турганын Зулкарнайн алардын көздөрүнөн эле байкады да мындай деди: Жок, эч кандай байлыгыңардын мага кереги жок. Аллах Таалам тартуулап койгон сыйлык эле мага жетиштүү. Андан көрө силер баарыңар чогулуп, мага күч кубатыңарды тартуулагыла. Мына ошондо мен силердин жардамыңар менен Яжуч Мажуч коому ашып өтө албай турган чеп куруп, ортоңорду тосуп беремин, деп макул болуп, дароо эле ошол замат ишке киришти. Аллахтын аты менен ишибизди баштайлы. Азыр силер мага темир сыныктарын издеп таап чогултуп келгиле. Ошол чогултуп келген темирлерди эритип, тосмо чепти куямын, деп Зулкарнайн ишке ошол эле замат киришти. Мына ошондо чогулган темирлердин көптүгү асказоону тереген тоодой болуп үйүлүп калганда, Зулкарнайн алардын жардамы менен темирлердин баарын эритип, бийик тосмо дубал чеп менен тосуп салды дагы. Эми мага жезди алып келгиле. Ал жезди эритип, темирди кабаттап үстүнөн куямын. Мына ошондо бул тосмону ашып өтүүгө да, аны тешип өтүүгө да алардын кудурети жетпейт. Бул Аллах Тааланын силерге болгон мээрими. Бул Аллах Тааланын кыямат кайымга чейинки болгон силерге болгон мээрими. Качан гана Аллах Таала өз уруксаат бермейин, булар эч жака жыла алышпайт деди. Качан гана кыямат кайым жакындап кирип келгенде гана Аллах Таала бул тосмонун күчүн алып коет. Мына ошондо гана Яжуч Мажуч коому бул тосмону жарып тешип өтүп, тозоктон чыккан чаңдай сыртка атырылып чыгышат. Бул тууралуу ыйык Кур'ани Каримде дагы камтылган. Акырында Яжуч жана Мажуч коому алардын чеби ачылып, алар ар бир дөбөдөн чабуул коюп, каптап кирген кезде чыныгы убада кылынган кыямат жакындаган болот. Ишенбегендердин көздөрү алайып, эхаттиң, биз мындайдан таптакыр кабарсыз элек. Жок, биз өз жаныбызга жабыр кылуучу болдук, дешет. Анбия сүрөсү 96-аят. Ал эми кээ бир рываяттарга караганда Яжуч жана Мажуч экөө тең тажал эл болушат. Яжуч өзүнчө коом, ал эми Мажуч өзүнчө коом. Бирок алар чогуу болушат. Алардын беттери жалпагай, көздөрү жүлжүгүй, кодо бойлуу кичине болушат. Кулактары шалпайган, алардын саны өтө көп болот. Кыямат жакындап калганда жер жүзүн кара чымындай каптап тездик менен көбөйүшөт. Адам ата менен о энеден миллиарддаган инсандар 100 миңдеген жылдар бою акырындык менен көбөйгөн болсо дагы, булар өтө тез арада төрөлүп, өтө тездик менен көбөйүшөт. Учуру келгенде Зулкарнайн тоскон тосмо кулайт дагы, бул коом ааламды каптайт. Канчалык каптаганы менен ыйык Кааба тарапка жолой алышпайт. Медина жана Куттуу Кудус аймагына кире алышпайт. Ушул ыйык саналган 3 аймактан башка бардык жерди каптап өтүшөт. Кирген жерде колуна урунган нерсени жеп, курутуп, ойронун чыгарып илгерилей беришет. Чегиртке сыңаары чөйрөгө оор зыянын тийгизишет. Качан гана алар үңкүрдү тосуп турган тосмону жарып чыгышкан кезде, алар ушунчалык тездик менен көбөйүп кетишет. Болжол менен бүткүл адам санынан да 10 эсеге көбөйүп кетишет. Кээ бир маалыматтарда алар чыгышкан кезде алдынан чыккандын баарын кыйратып, жада калса тирүүлөй жеп кете беришет. Жер үстүндөгү болгон толгон суулардын баарын тез эле какшатып ичип какыратып салышат.
Алар нечендеген суулардын баарын ичип какыратып жүрүп, жер үстүндөгү эң чоң сууга келишкен кезде алар дүйнөдөгү эң чоң сууга келип такалышкан кезде ал сууну кечип өтпөй шимирип иче башташат. Алардын көптүгүнүн улам артындагы кезекте тургандары чууру отуруп аларга кезек келген кезде баягы чоң дарыя ичилип түгөнүп, аларга суу жетпей калат. Яжуч Мәжуч коомунун көптүгүнүн улам алар чоң сууга келип такалып, алардын башындагылары сууну иче баштаганда, алардын этегинде кезек күтүп тургандарына суу жетпей дагы калат. Мына ошондо артындагылары, бул жерде качандыр бир мезгилде суу болгон окшойт, деп ал деңизден өтүп, андан ары карай алдынан чыккан коомдордун чаңын сапыра, жолдорун улап, ичип, жеп, курутуп, какшатып, талкалап кете беришет. Бул туурасында сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын дагы айтканы бар. Bir günü sүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам уйкудан чоочу ойгонуп, жүзү кызарган абалда турду дагы мындай деп айтты: Үммөттөрүмө кыйын болду. Жамандык жакындап келатат. Баягы жер астында катылып жаткан Яжуч Мәжуч коому, алар тосулган тосмону тешип жыртып отуруп, ал тосмо тешилип отуруп, анын ачылаарына мына ушунчалык эле калыптыр деп сөөмөйү менен бармагын жакын кылып көргөздү. Ошондо бул кабарды угуп отурган сахабалардын бири коркуп кетип: "Я Расулуллах, ошондо биздин арабызда дагы ыймандуу адамдар болсо дагы, арабызда жакшы адамдар болсо дагы ал тешик ачылабы? Ошондо дагы Яжуч Мәжуч коому чыгып кетеби?" деп сураганда, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Эгерде коом арасында бузукулук көбөйсө", деди. Мына карагылачы, ушул күнгө чейин жер астынан чыга албай келаткан Яжуч Мәжуч коому чыгаарына аз эле калганын канчалаган кылымдар мурда эле сүйүктүү пайгамбарыбыз чоочулап эскертип кеткен турбайбы? Мына ошол кезде эле сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам билген турбайбы? Мына ошол кезде эле сүйүктүү пайгамбарыбыз түшүнөн чоочу ойгонуп, чоочулап, алардын чыгаарына ушунчалык эле аз калыптыр деп бармагы менен сөөмөйүн жапжакын кылып көргөзгөн турбайбы? Ошончолук аз калганын уккан сахабалардын өңдөрү кубарып, коркуп кеткендиктен: "Я Расулаллах, дүйнөдө жакшы адамдар бар болсо дагы Яжуч Мәжуч коому тосмону тешип чыгып кете алабы?" деп сураганда, сүйүктүү пайгамбарыбыз: "Эгерде дүйнөдө бузукулук иштер көбөйө баштаса, ал тосулган тосмо ачылат. Мына ошондо гана алар чыгышат" дегендей жооп берген турбайбы? Видеону даярдаган Шындык ТВ каналы. Ал эми бул видеого лайк басып, каналга катталганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык.